Tok dolba cürdep, tolkunga mindep, düşüme girdin tünde sen. Düşüme girdin tünde sen. Rahmat, çındığında bu biz önör adamlar üçün ayrıca mo uluttuk. Жолдо жүргөн өнөр адамдар үчүн майрам биздин күнүбүз болуп атат ушу 5 күн бою. Жазасыз калган жаладан сакта, жамгырсыз калган таладан сакта. Жан кыйбас жалгыз жакынын жоктоп, жар бойлоп калган санадан сактой. Улуттук көрөнгө ушул Манас айтуучулук. Дастан айтуучулук анан төк макындар ушул. Асман жердин арасын кең жараткан эмеспи? Адамзаттын барысын тең жараткан эмеспи? Ай бүтүндө биз ойнодуз. Ай бүтүндө биз ойнодуз. Бүгүнкү күндөн баштап 25 апрелге чейин Салттуу музыка жумалыгы жана 9-чу эл аралык музыка жана би конгресс жумалыгы өтөт. Дал ушул жумалыктын алкагында 5 күндүк майрам деп айтсак да жаңылышпайбыз. Салттуу музыка алып жүрүүчүлөрдү, жайылтуучуларды майрам менен куттуктайлы дагы. Студиябыздын келген мейманы менен тааныштыралы. Ырча аткаруучу, дастанчы, окутуучу, маданияттын мыкты кызматкери Кундуз Таштаналиева экөөбүз студиябыздын мейманы. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кутман кечиңиз менен. Бирге болсун. Кунзе, бүгүнкү 20 апрелден баштап 25 апрелге чейин Салттуу музыка жумалыгы старт алды. Майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Рахмат. Чындыгында бул биз өнөр адамдары үчүн айрыкча мо улуттук жолдо жүргөн өнөр адамдары үчүн майрам биздин күнүбүз болуп атат ушу 5 күн бою. Эң жакшы жөрөлгө да бул ошо кыргыздын кыргыз экенин даңазалаган күндөр десек дагы жаңылышпайбыз. Анан Кудайдын кулагы сүйүнсүн деп мына бир аз гана мурун бизде дагы ушул улуттук өнөр боюнча жакшы жаңылык болду. Манас театры ачылбады. Ошол жакта мен дастанчы катары жумушка кирдим буйруса. Куттуктайбыз жаңы жумуштарыңыз менен. Рахмат. Анан ошол дастан театры эртең мына биз сымылда деп алгачкы ошол концертибизди тартуулайбыз. Кыргыз драм театрында болот. Ошол буйруса бардык көрүүчүлөрдү кечкиге концертке чакырабыз. Ал жерде ушул биздин залкар манасчыларыбыздан тарта төк макындар, дастанчылар буйруса алгачкы концертин берет. Эң жакшы. Концерттин сценарийи тууралуу да кыскача баяндап өтсөңүз. Эмнелер баяндалат? Кыскача болгондо эми ушу биздин улуттук көрөнгө ушул Манас айтуучулук, дастан айтуучулук анан төк макындар. Ушул баягы кандай десем эми баягы уңгусу бузулбаган өнөрдү биз ушул тартуулайбыз. Жакшы. Анда келиңиз дал ошол концертти бүгүнкү ушул 5 күндүк музыка жумалыгыны, Салттуу музыка жумалыгыны утурлай. Сөзүбүз кур болбосун, бир музыкалык чыгарма болсун сизден. Жакшы болот. Мен эми ушул баягы салт болуп калган Сакта деген чыгарма менен баштап берейин, уруксат берсеңиздер. Сөзү Шайлообек Дүйшеев агабызга таандык, музыкасы мага таандык. Ушу жараткандан элибизге, жерибизге жакшылык тилеп ошол чыгарма менен баштап берейин. Жакшы болот, келиңиз. Жапкан тумандан сакта, каргышы тиер курандан сакта. Каргадай кезде койнуңда жүрүп, как түштү чаккан жыландан сактой. Дудуктун тапкан жобунан сакта, душмандын баккан собунан сакта. Баарынан дагы бир үнүн жалгыз баласын баскан оорудан сактой. Жазасыз калган жаладан сакта, жамгырсыз калган таладан сакта.
Жаңғы бас жалғыз жақынын жоқтоп, жар бойлоп қалған санадан сақтой. Бөден сөз жандың көчінін сақта, көр албас жандың көзінін сақта. Көріні еч кем алып кеткен емес, көр дүйіні бізді өзіңдін сақтой. Көріні еч кем алып кеткен емес, gördüğünü bizdi özünden saktoy. Cazasız kalgan caladan sakta, camgırsız kalgan taladan sakta. Jangı bas jalgız jakının joktop, jar boylop kalgan sanadan saktoy. Kalıs söz aytpas çaldardan sakta, katkırıp durgan jalgandan sakta. Karıgan gizde kaş aytıp bir gün, karabay ketken baldardan sakta. Kırmanın sakta, kırgızdın kım batırların sakta. Kılımdın yolu kıltıldap turat, kız oldu bersen ıymanın saktoy. Bulutsuz soqqon şamaldan sakta, bul düyünü bizde camandan sakta. Buzulgan adam oğulur bir gün, buzulup turgan zamandan saktoy. Buzulgan adam boğulur bir güne, buzulup durgan zamandan saktoy. Bale, ol çabalı. Jaratkan Kuday Manastın elin, Alatoo jerin, jerden suudan kelgen apaattan, jamanchılıktan saktasın. Kunduz Taştanaliyeva'da ejekeler üstürganda, kırgızdın üç kol komuzun doğuşu dağda biyiklikte obolay öğret degen jakşı uran tilekti aytalı dağı efirübüz alğa kara ulaydı. Eger de sizin suroğunuz, çakalı tilegiñiz bolup turgan bolso, Kunduz ejeke tüz baylanışka çıkıñız 59-27, şaar uzunkod 312, 0995-23-81 WhatsApp nomoruna SMS bildirüü kaltırsañız, darегине жеткизгенге биз даярбыз. Kunduz eje, negizinde sizdin çağırmaçılığınıza kayırla turgan bolsoq, bölümdü çağırmalarga köbürek kayırlasız da. Emne sebepten? Emi bul birinciden özümdün atamdın bergen bagıtı olup kaldı da. Anan özümdün çoŋ atam ушу көптөн бери айтып келем да эфирден. Özümdün çoŋ atam çağırmaçılık işi olup ушул улуттук өнөрдү аркалаган insan болгон. Анан ошол кишинин үйдө этаж аркада көп китептери бар болчу. Жанышбай, Курманбек, Токтогул Сатылганов атабыздын китептери, анан ошол чыгармалар, мага ошол китептер чоң атамдын таасири, атамдын берген тарбиясы болуп калды. Анан дагы сөзгө иле кетсем, мен ушул өспүрүм куракта өсүп, ушул чыгармачылыкка кызыгып жүргөн кезде Роза эжекебиз популярдуу болуп, Роза Аманова эжекебиз популярдуу болуп, ошол эжекенин да таасири чоң деп айтсам болот. Анан кийинки эжекелерим Канкейр Алиева, Саламат Садыкова, ошол эжекелеримден арты менен келип, анан ушул улуу дүйнөгө аралашып, анан Кайыргүл Сартбаева эжекемди тааныдым, Дарика эжекемди тааныдым. Ошол менен ушул дүйнөгө биротоло арбалдым. Sahipkeri bu gülük atlardı tandap, o gülüktü bir mağaraga jetkizüüdö özünün salımın koşuda oydat da. Azır kuşurda özünüz dağı ustattık, kesipti arkalap jüresi, okutu otası okuçularda. Негизи мындай элге мактана турган же болбосо элдин оозуна алдым калган кайсы окуучулар, кайсы иш аткаруучулар сиздин окуучуларыңыз? Мен эң алгачкы уядан учурган шакиртим бул Гүлназ Айткулу кызы деген. Ушул үнү бир сыйкырдуу, ушунчалык жагымдуу, бир башкача тембри бар студентим бар. Буйруса эл оозуна алынып калды. Ысык көлдүн таланттуу кызы. Өзүн мүнөзү да салмактуу, буйруса ушул кыргызга кызмат кыла турган кыз деп ишенем. Жакшы. Бери карай келе турган болсок, азыркы учурда
Азыр кучурда эми бүтүп кеткен кыздарымдан бир 4-5'ü алар эми Кудайдын буйругу менен турмуштан орно чыгалып, балалуу чакалуу болуп, Кудай буйруса, жакшы бир кандай десем, турмуштан ордун табышты, мен агада сүйүнчтөмүн. Анан эми келечекте музыкады улантып, ушу өнөргө салымын кошот деп ишенем ал кыздарым дагы. Анан азыркы учурда окуп аткан кыздарым 9 студентим бар. Алардын дээрлик бардыгы ушу учугур эмес, таланттуу кыздар. Азыр эми билим алып атат да, анан кийин жемишин буйруса келечекте берет деп ишенем. Жакшы, бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен 5-чи канал Ак Чөлмөк программасы угатабыз. Алло. Барбы? Бирге болсун, түз байланыштабыз. Кумуз эжеге сурооңуз, каалоо тилегиңиз болсо, биз сизди угатабыз. Каалоо тилегим, Кумуз, ден соолукту ар дайым кыргыз элибизге жакшы кабарларды жеткирүүгө сени чындайбыз, жакшы көрөбүз. Жылдарыңды аябай жакшы угабыз. Ар дайым ден соолукту үйгөрүүгө тынч бол. Рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, Расыл билдирели, урматтуу көрөрмандар, байланышка чыгаарда мурда өзүңүздү сыналгыдан оолагыраак кармап, бизди үнүңүздү сыналгыдан эмес, уюлдук телефондон уксаңыз, экөөбүздүн ортобуздагы байланыш жакшы өтөт. Ошондой эле так таамай сурооңуз, каалоо тилегиңизди айтсаңыз дагы болот. WhatsApp'ка жалаң гана SMS билдирүү калтырыңыздар деп өтүнөбүз. Анткени сиздерден келген аудиону же болбосо чалууну биз түз эфирден кошконго мүмкүнчүлүгүбүз жок. Түз байланышка чыгуу үчүн 5927 арызын коду 312. Кызы, келиңиз анда дагы бир жаңы чыгарма болсун, андан кийин маек кылаталы. Жогоруда чоң атам тууралуу сөз кылып калбадымбы? Анан ошол чоң атамдын бир чыгармасын уруксат болсо аткарсам. Жакшы болот, келиңиз. Сөз оону чоң атама таандык. Карап турдум жолуңду деп аталат. Ушул өзүмдүн чоң апама арналган чыгарма экен. Ал кезекте сен тентек кыз секелек, мен да бала сүт азуумдан кетелек. Жар боруна орок менен үй куруй, жаңы гана көчүп келдик дечелек. Жар боруна орок менен үй куруй, жаңы гана көчүп келдик дечеле. Кемпир десең сен колумдан жетелеп, белими деп мен да сага эркелеп. Чалым байкуш чарчады деп жумуштан, чай кайнаткан күндөр эстен кетелеп. Чалым байкуш чарчады деп жумуштан, чай кайнаткан күндөр эстен кетелеп. Коштошордо комай кармап колумду, сагынба деп санга бөлдүң оюмду. Өткөн күндүн эстелиги ушул дебий, карап турдум каран өзгөн жолуңду. Өткөн күндүн эстелиги ушул дебий, карап турдум каран өзгөн жолуңду. Вале.
жакшылык билдирели. Кунзежа азыркы учурда бизде түз байланыштан көрөрмандарыбыз WhatsApp'ка SMS билдирүү жөнөтүп, сизге жылуу пикирлерин айткан, ошондой эле каалоо тилегин жеткизген да көрөрмандарыбыз жок эмес. Ошолорду жаңырда турган болсок, саламатсыздарбы? 5-чи канал ишиңиздерге ийгиликте. Чоң рахмат. Кунзежа, саламатсызбы? Сизден сураныч дайым эле чоң атаңыз жөнүндө айтып келесиз. Чоң атасы жөнүндө айтып, Кунзежа чоң ата жөнүндө сүйлөшүп, чоң атабыздын чыгармасын аткардык. Дал ушул чыгарманы сураган экен. Буга чейин акыркы сандары 090 менен аяктаган көрөрман. Дагы сезгендей ырдап. Дагы бир эсимес билдирүү бар. Акыркы сандары 296 менен аяктаган көрөрман. Ассалому алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен. Кунзежа, булбулдой болгон үнүңүз өчпөсүн. Чыгармачылыгыңызга ийгилик каалаймын. Сиздин талантыңызды баалайбыз дейт. Азыркы учурда сизди үй бүлөбүз менен көрүп жаткан учурубуз деп 40 сандары 296 менен аяктаган көрөрман эсимес билдирүүсүн калтырган. Түз байланышта да көрөрманыбыз бар. Каалоолалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, кутмандуу кечиңиз менен. Түз эфирдебиз. Кудзеген ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Сурамал дедигенде балам аттуу өрүмүздө берүүнү сурамал. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Расыл билдирели. Келиңиз анда. Балам аттуу чыгармаңызды. Сураанычты муздатпай, тез. Сураанычты муздатпай. Бул чыгарманын ушул эфирден пайдаланып айта кетейин. Сөзүнүн автору Мейил Боронбаева деген эжекем азыр Таласта ардактуу эс алууда оону мага таандык күчтүү сезим деп аталат. Баланы кимдер сүйбөгөн, бап эстеп багып күйбөгөн. Баласы үчүн жок чыгар, башына азап үйбөгөн. Тумолоп калса баласы, түгүнөт экен аргасы. Берүүгө даяр жанында бул сегер анын айласы. Кызыгы болбос дүйнөнүн, кыйналып бала бакпаса. Унутат кыйын күндөрүн, эмгегин улу актаса. Эл жирев ойноп күнөтүн, эртеңден үзбөй үмүтүн. Эси болуп жашоонун эна жашайт бал үчүн. Балдарым менин сырдашым, балдарым менин курдашым. Жаралбай калганда алар жашамак эмес курбашым. Бала деп согот жүрөгүм, бал үчүн жашап жүрөмүн. Бел байлап мындан арыда бал үчүн өмүр сүрөмүн. Бассам да турсам тилегим, балдарга өмүр тилеймин. Баарынан күчтүү сезим бул, бала сүйүү деп билемин. Баарынан күчтүү сезим бул, бала сүйүү деп билемин. Кол чабалы, урматтуу көрөрмандар, дагы бир жолу эскертүүлөрүн айтып өтөлү. Бизге WhatsApp'ка жалаң гана SMS билдирүү калтырыңыздар. Үн аркылуу өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди, жакшы пикириңиздерди билдирсеңиздер, тилекке каршы түз эфирден кошо албайбыз. Шаардык номерге түз байланышка чыксаңыз болот. Түз эфирде көрөрманыбыз бар. Кабыл алалы. Саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Бирге болсун. Рахмат. Мүмкүн болсо, сурооңузду кайталап койсоңуз.
Мына халкымызда өзү атпайбыз иштетчи. Анан кийин бул кырдын башка шаарларда кыдырабыз, Ошкодон жабыла ушул жакта Бишкекте. Ошко же жабыла бул жактага жетишпейбиз де. Ошону билейин деп билем. Рахмат. Тактоо иретинде айтып өтөлү, былтыркы жылы ушул салттуу музыка жумалыгы Баткен областында өткөзүлгөн. Эми быйылкы жылдын эсебинен мен дагы так маалымат бере албаймын, бирок келечекте планда болсо керек Кыргызстанды кыдыруу. Бирок мен ушул убакыттан пайдаланып дагы Манас театрын айткым келип атат, себеби мен ал жакта иштеп аткандыктан ал жактан ушу ишенимди айта алам да, себеби ушул Манас театрында программасында ушул Кыргызстандын ушул булуң бурчун кыдыруу буюрса аймактар планда бар. Ошол жерде биздин улуттук көрөнгөнү буйруса таратабыз. Элге тартуулайбыз. Дагы бир көрөрманыбыз бар экен, сиз байланышта. Саламатсызбы? Алло. Алло. Кутмандуу кечиңиз менен, түз эфирдебиз. Рахмат, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен Мочоңуздун ырларын абдан жакшы көрөм да. Кундуз ташына алыйбы? Тактап коелу. Кундуз. Uzun ömür kalayım, şimdi soruk kalayım. Rahmat edin. Yıllarım şunca mutluluktu, iyiyim dersi. Min ağzı bile koyu bile uğup kaldım denedi. Altın balalık da gelir dediler ne? Ova. Oşalır değilsin dedi, benim için min arkadaşlık kılım. Aha. Anan arkadaşı da gelin. Biletiniz, Nuriyel Simagül. Кечирим сурайм эжеке, эфирге келгенде биз толкунданабыз, оюбуз чачырайт, балким сизди азыр эстей албай калышым мүмкүн. Кечирим сурайм эжеке. Эфирден сырткары убакта Кундуз эжеге байлансаңыз болот. WhatsApp'ка келип түшкөн билдирүүлөр бар, Кундуз эже жаңырталы. Саламатсыздарбы, Кундуз эже эмне үчүн ушундай талантыңыз менен эфирлерге аз чыгасыз же убактыңыз жокпу дейт. Акыркы сандары 880 менен аяктаган көрөрман дагы бир смс билдирүү бар. Саламатсыздарбы, Кундуз талантыңа таазим. Маданияттуу, назик, сулуу, сымбаттуу аялсың. Кыргыздын сыймыктуу кыздарынансың. Сага узун өмүр, чын ден соолук. Калаймын, ден соолукта бол дейт. Кан шаарынан апаң Салиева Анаркүл деп смс билдирүүсүн калтырган. Акыркы сандары 821 менен аяктаган көрөрмандар. Урматтуу биздин сүйүктүү тилек көрүүчүлөрүбүз, сиздерден кечирим сурайбыз. WhatsApp'ка келип түшкөн жалаңган смс билдирүүлөрдү гана эфирге чыгарганга бизде мүмкүнчүлүгүбүз бар. Тактоо иретинде айталы, 0995 номерлерине жалаңган смс билдирүү калтырыңыздар да 5920-70 шаардык номурга түз байланышка чыксаңыз болот. Азыркы учурда WhatsApp'ка чалуу жасап жатасыздар. Биз тилекке каршы техникалык себептерге байланыштуу түз эфирге WhatsApp'тан келген билдирүүлөрдү кошо албайбыз. Кундуз эже, сиздин балдарыңыз тууралуу дагы, үй бүлөңүз тууралуу дагы суроолор келип атат. Бир көрөрманыбыз бар, андан кийин суроодо улантабыз. Эй, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, кутман кечиңиз менен. Кутман кеч. Мен түз эфирден ырсаланайын дедим эле. Саламатсызбы? Келиңиз, алгач таанышалы. Атыңыз ким эжеке? Алло. Алло. Түз эфирдебиз. Саламатсызбы? Менин атым ба? Сиздин атыңыз. Башка бала, ал балаштан сине жатат. Эжеке, толкунданбаңыз, түз эфирдебиз, келиңиз. Аябай жагымдуу экен. Баягы менен мурунку атаңыздын колуна кошулуп кетем, сиз эфирге аз чыгат экенсиз. Урматтуу көрөрмандар, эгерде сиз бизди сыналгыдан уга турган болсоңуз, дал ушундай телетехникалык себептерден улам экөөбүздүн ортобузда байланыш жакшы өтпөй калат. Бизди жалаң гана уюлдук телефондон угуңуз, сыналгыдан болсо көрүңүз деп сунуш айталы дагы. Кундуз эже, токтоло турган болсок, өзүңүздүн үй бүлөңүз тууралуу дагы кызыккан, андан сырткары негизи эле чыгармачылыкта эркектерге, мырзаларга караганда аялдар үчүн, айымдар үчүн чыгармачылыкты алып кетүү түйшүгү көбүрөөк да. Сизде кандай болот? Бала бакыра менен турмуш, чыгармачылык болуп атып, баарына кандай жетишесиз мындай? Дал ошо сиз айткандай эле, мен түйшүгүм өтө арбын, мүмкүн
баягы айтып отпай кой көр армандарчы эфирге көп аз чыгат экен степчи. Мен эми ба чакырган эфирлерге чанда бир келе албай калбасам, чакырылган эфирлерге барам, анан чындыгында бирок менде убакыт алтындан да кымбат. Ар бир секундту санап калдым десем жаңылышпайм. Бирок ушул азыркы тапта мен ушул өнөргө анан өзүмө бар күчүмдү үрөп атам десем жаңылышпайм го. Колумдан келишинче. Жакшы, татыктуу жооп болду. Саламатсызбы? Көрөрманыбыз бар. Алло, саламатсыздарбы? Саламатбыз. Кутмандуу кечиңиз менен. Рахмат, бирге болсун. Арызыңызга кабыл. Рахмат. Кабыл деп айта албай деген. Болот, жаңырдыңыз. Кумурчу, ишиңиз кеңейбек. Рахмат. Урматтуу көрөрман, мүмкүн болсо сурооңузду кайра кайталап койсоңуз. Бизде бүгүн мен куттуктап коюбуз деп жалоптуп эле Нурлан деген байкеңке туулган күнү. Нурлан деген мырзанын туулган күнү дейт. Нурлан байке, туулган күнүңүз менен куттуктайлы. Дал ушундай кечте, дал ушундай музыкалык бир чыгармаларды сизге гана тартуулап атабыз деп айталы экенбиз экөөбүз. Нурлан мырза аябай бактылуу инсан экен, э? Ушу 5-чи каналдын эфирине, түзүү эфиринде болгондо дагы иниси ушундай камкордук менен чыгып суранып атат Нурлан мырзага. Бул жалгандын бардык жакшылыктарына, баягы кабыл болушуна, жакшылыктарына күбө болушуна чын жүрөктөн тилектешпиз. Жакшы. Кунзиже, келиңиз, сизди ушул алгач биз кичинекей убакта сыналгыдан көргөндө көлөмдүү дастандарды, көлөмдүү ырларды ырдап таанып калганбыз да. Мүмкүн болсо терме санаторларынан жана дастандардан уксак. Ага чейин бизди көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло. Алло, саламатсыңарбы? Саламатбыз. Саламатсызбы? Мен Кундуз Таштанаев эгеге суроо берейин дедим эле. Саламатсызбы, келиңиз, сизди угуптам. Саламат, курмуш таштанын үйдөгү кабыл тилек айтып коеюн дедим эле. Угуптам сизди. Курмуш таштанын үйдө сизге ден соолук, узун өмүр, бактуу жашоодо баардык бактылуулукту, атак даңкты, өмүрүңүз узун болсун. Амин, айтканыңыз келсин. Каалайбыз. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирели. Ар бир бизге байланышка чыккан көрөрмандардын үйүндө эгер үй бүлө мүчөлөрүңүз менен тамактанып аткан болсоңуз, тамагыңыз тартаттуу болсун. Орозо кармаган ар бир мекендешибиздин кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Жасаган ар бир жакшы ишиңиздерди ушул ыйгайда жараткан Кудай кабыл кылсын деп тилек айталы дагы. Кунзиже, бир көрөрманыбыз бар. Андан кийин дагы бир чыгарма аткаралы. Алло, саламатсызбы? Алло. Алло. Саламатсызбы апа, кутмандуу кечиңиз менен. Мен ушул Кундуз кызыга узун өмүр жакып чын денсоолуктан калайын дедим элем. Рахмат. Үнүңүздү менен шыңгыр добуш кайсырын бул боорунгурда булоруңурга дебейин катарынан деп болгон ырларды ырдап берсинчи. Айрыкча түркүм өмүрдө кимде сөз деген ырдап берсинчи. Саламатчы. Жакшы, рахмат. Буюрса эфирдин жүрүшүндө аткарабыз. Кунзиже, келиңиз, көрөрмандар да күтүп калды окшойт. Сиздин бир жагымдуу чыгарма болсун. Мен жанагы көлөмдүү чыгармаларга кезек берип, сөзү Жеңи жок атабыздыкы, оонун өзүм иштеп чыккам, ошол чыгарманы аткарайын. Жакшы. Он сегиз миң ааламды бир жараткан эмеспи, эң биринчи дүйнөгө нур жараткан эмеспи. Суук кыштын болотун сур жараткан эмеспи, эмгексиздей энчиден кур жараткан эмеспи. Аалам жашап турсун деп күн жараткан эмеспи, алмаштырып күн менен түн жараткан эмеспи.
Алтын нурун төгүлтүп, ай жараткан эмеспи? Жылдыздарын жайнатып, шай жараткан эмеспи? Асман жерден арасын кең жараткан эмеспи? Адамзаттын барысын тең жараткан эмеспи? Жайда салгын болсун деп жел жараткан эмеспи? Түркүн гүлүн жайнатып бел жараткан эмеспи? Жерден бери ырыс кой эл жараткан эмеспи? Көл бойлоту учуруп куу жараткан эмеспи? Чөл жашарып гүлсүн деп суу жараткан эмеспи? Бирин дары бир өбүн муу жараткан эмеспи? Бирин момун бир өбүн куу жараткан эмеспи? Түн менен алмашып кете берет турбайбы? Өмүр таттуу көрүнүп өтө берет турбайбы? Аккан суулар кайрылбай ага берет турбайбы? Мезгил тынбай канатын кага берет турбайбы? Кылымдарды карыткан аска болот турбайбы? Түркүн элде түркүн салт башка болот турбайбы? Ак ак бир мет каухарың таштан чыгат турбайбы? Не бир сонун акыл сөз баштан чыгат турбайбы? Эсин алган коёндун камыш болот турбайбы? Ер жигитти курчуткан намыс болот турбайбы? Кара кылды ак жарган калыс чыгат турбайбы? Аргымактын кулун ой чалыш чыгат турбайбы? Адамзатты коргулбас акыл болот турбайбы? Жардан дашкан кыйында жакын болот турбайбы? Сөздү кыштай гынаган акын болот турбайбы? Күн жабаса жер бети такыр болот турбайбы? Айбанаттан акылдуу түлкү болот турбайбы? Адамзатты жашарткан күлкү болот турбайбы? Чукугандай сөз тапкан чечен болот турбайбы? Карып кылган адамды кесел болот турбайбы? Өмүр менен өлүмдө күрөш болот турбайбы? Ар адамдан ар башка мүнөз болот турбайбы? Атасына баласы өбөк болот турбайбы? Баласына атасы жөлөк болот турбайбы? 11 тууган болсо да ар кимисин өзүнчө, аягында үй жайой бөлөк болот турбайбы? Жакшы мамиленин башаты бул жакшы сөздөн башталса, ал эми негизи эле ар бир инсандын жашоосундагы көрккө бөлөгөн, шанга бөлөгөн бул жагымдуу чыгарма болсо керек деп айтсак жаңылышпасак керек. Ал ушундай мукам үндүн ээси, студиябыздын мейманы Кундуз Таштаналиев азыркы учурда өзүнүн жагымдуу чыгармасын аткарып өттү. Студиябыздын мейманына түз байланышта көрөрманыбыз бар экен. Кабыл алалы, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Саламатсызбы? Рахмат. Мен Чолпон Ата шаарынан чалбасым эле. Болсун. Кундузга ушул ыйык Рамазан айында баардык жакшы кабыл тилектериңди каалап тилеп кетем. Рахмат. Чексиз аял затына керек болгон жана чексиз аял заттык бактылуулук каалайм да. Өнөрүң өркүндөй берсин. Кыргыз элинин муучу кызын куро десе экен, эми ак куудай болгон
Madaniyat Ministerliği oşundoy sıylıklardı yeğitim tağa da derse ben oşun tülak kılatıyorum. Rahmat, aytkanınız gelsin Ejike. Çok rahmat. Azır kuşurda bizge WhatsApp'a gelip çıkın bildirilere de var. Salamatsızlar bu, konuz ece. Talantınızga tazim. Men sizge Narın oblastan baylansıp jatam deyit. Sizde östürgün, sizge uşunday tarbiya bergen, önür yoluna salgan ateneğinizge alkış aytabız. Ateneğiniz bar bolsun. Sizge özünüzge çarmaçılığı ilgilik. Den soğuluğa alayım de. Akırık sandarı 013 minen ayaktan kurarmanı o sözünün kolun koygon. Salamatsızlar bu, konuz apça o deyit. Sizde küştü, jakın körmanınız mı deyit. Sanpeterburg шаарынан саламдашып жатамын дейт. Азыркы учурда бизди онлайн форматында, онлайн түрүндө Россиядан, Америкадан, Чикагодон, Кореядан иштеп жүргөн мекендештерибиз да бизди көрүп жаткан учур. Андан сырткары Өзбекстандын Наманган, Фергана областарынан, Тажикстандын Мургаб районунан көрүп жаткан көрөрмандарыбыз бар. Саламатсызбы? Урматтуу көрөрман, саламатсызбы? Алло. Оо, саламатсызбы? Саламатсызбы, алдыңайып. Ага, кондор кушумбу? Алло, телевизор қойын дедім мен. Саламатсызбы? Алло, Күндіз қызым, қандайсың ағыр айтты? Мен Бішкек шаһарында, атым Батма. Сенің талантыңа мен аттан сұлтанам. Рахмат. Жақсы байсың, айдам кетейін. Талантың ташқында ерсін, өмірің нұрдың болсын. Жақсылықтар алдында бола берсін. Жаңағы сені мұрып айтқандай Sizin kıymınız olup, çıldığınız olup, yakışı yakışı mesalarda alıp, orden mezalarda get aldığına yeteyim. Sana çok razı olsun. Ben kıymıktanım, rüçnemin özüm. Ben 75'ten aldığına yeteyim. Rahmat apa, var olunuz. Kuanıçtamın, aytkanınız gelsin. Рахмат апа, ден соолукту болуңуз, уул кыздарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Кунуз эже, WhatsApp'a келип түшкөн билдирүүлөрдүн катарында дагы түшүмө келин түндө сен аталышындагы чыгарманы сурамакчат. Азыркы учурда уйкуга алдырып бара жаткан көрөрмандардын уктап кала элегинде бир жагымдуу чыгарма болсун сен. Ылайым ошол азыркы кандай десем уйкунун кучагына жетеленип бараткан инсандар өздөрүнүн каалаган инсандары түшүнө кирсин жана эң жагымдуу касиеттүү түштөр кирсин деген тилек менен сөзүн жазган Бирим Кулалыбаев, музыкасы Арзыбек Бедияров агабызга таандык түшүмө кирдиң түндө сен деген чыгарманы аткарып берейин. Жакшы болот, келиңиз. Жыткатап дүйнөнү жибек железген жүрөгүм чакмак жүлүндөн бери дүрттеткен сел болуп каптап нур болуп аппак түшүмө кирдиң түндө сен түшүмө кирдиң түндө сен Sil bolup kaptap nur bolup appak Düşüme girdin tündö sen Düşüme girdin tündö sen Hakkayın bürdüp acayip alam tiktesem Толкуну түрмөк айдын көлмөнө издесем Токтолбо жүр деп толкунга миндеп Түшүмө кирдиң түндө сен Түшүмө кирдиң түндө сен Токтолбо жүр деп толкунга миндеп Түшүмө кирдиң түндө сен Düşüme
kesin. Akkular uçup kanatın günü biyikten, gömüldü burup kaybirin jürgönü giyikten. Gül bolup çalkıp, cüt bolup ankıp, düşümü girdin tünde sen. Düşümü girdin tünde sen. Gül bolup çalkıp, cüt bolup ankıp, düşümü girdin tünde sen. Düşümü girdin tünde sen. Gül bolup çalkıp, cüt bolup ankıp, düşümü girdin tünde sen. Düşümü girdin tünde sen, düşümü girici günde sen. Okmuştuğulardın aytımı boyunca düşüzdü körgön нерсе жашоодо турмушта 2% кайталанып калуусу ыктымал деген дагы жоромолдор бар. Кунуз эже, а түшүңүздө көргөн нерсени өңүңүздө кезтирген эмоциялар болгонбу? Болгон. Түшүм аян берип мындай көргөндөй болуп берген аяндар болгон. Анан бирок эми бул нерсе табышмак экен да. Мындай кандай жана дал келип калуубу же чындыгында аянбы? Мен анын 100% кандай ишенимдүү айта албайм да, бирок болгон. Дал келүү болгон, э? Болгон, э. Эң жакшы. Анда окуучтуулар калып айтпаптыр деген зыянак чыгаралы дагы. А келип түшкөн билдирүүлөргө кезек бере турган болсок, саламатсыздарбы 5-чи канал жалпы жамааты, ишиңиздерге ийгиликте, чоң рахмат. Кундуз карындашыма кааларым чын ден соолук, узун өмүр, бакытта алай. Ар дайым асманың ачык, жолуң чыдыр, жолдошуң кыдыр болсун. Эч нерседен кем болбой, иштериңе ийгилик, тилегиң орундалсын. Омин деп акыркысыңдар. 131 менен аяктаган көрөрман өзүнүн жылуу пикирин билдирген. Акыркы сандары 645 менен аяктаган көрөрман, саламатсыздарбы 5-чи канал сиздердин көрүп жатабыз азыркы учурда. Тажикстандын Мургаб районунан ысык салам. Кундуз эже, чыгармачылыгыңызга ийгилик каалайбыз деп Тажикстан жергесинен Мургаб районунан бизге смс билдирүү калтырган көрөрманыбыз бар экен. Түз байланышта да көрөрманыбыз бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло. Урматтуу көрөрман, сыналгыдан оолагыраак туруп алыңыз мүмкүн болсо. Сыналгыдан оолагыраак туруп же үнүн акырындатып алсаңыз мүмкүн болсо. Саламатсызбы? Саламат. Танышалы. Атым Шабдан, сиздике. Алло. Алло, уматам. Түз байланыштабыз, келиңиз. Карыз сурагандай эле оо дейсиз го. Саламатсызбы? Түз байланыштабыз байке. Башканы айтып атат го. Бүгүнчө ушинтип адашат эфирде. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсызбы, Кутман. 5-чи канал. Келиңиз. Түз эфирдесиз. Ушинтип айтып көрөлү. Саламатсызбы. Мен ошо Кундуз карындашыма кабыл тилек айтып коеюн дедим мына. Болсун. Ден соолукта болуп, аман болсун. Талантты ташкындай берсин. Ден соолукта болуп, иштеген иштери ийгиликтүү болсун. Ошо ар дайым эл алдында жаркылдап, пырдап жүрө берсин. Анан көп суроом бар эле, ошо өкмөт тарабынан мындай сыйлык алдыңбы? Буюрса, документтеримди бердим. Кудай оомийин деп сыйлыктардан алып сиздерге сүйүнчүлөгөн күндү кудайым насип этсин.
Ha, egemendiliктүн 31 жылдыгында буйурса Кундуз Ташканалиева Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттин наамын алды деп арыңыздарга жарына сүйүнчүлөйлү. А, келип түшкөн билдирүүлөр дагы дарегине жеткизели. Саламатсыздарбы? Кундуз эже, сиз мыктысыз, үнүңүз жагат, таландыгыңыз ташкындай берсин. Кыргызстандын эң мыкты ырча айымы деп мен сизди гана билем. Жалал-абаддан Толгонай деп акыркы сандар 520 менен аяктаган көрөрманыбыз SMS билдирүү калтырган. Эки SMS билдирүүнү окуюз, андан кийин урматтуу көрөрмандар эфирдин шартына байланыштуу калгандарыны эфирден сырткары окуюз. Саламатсыздарбы Кундуз эже? Чыгармачылык ийгилик каалаймын. Негизи жакшы ырдайсыз. Мүмкүн болсо дагы бир чыгарма сурана ал дедигиле дейт. Акыркы сандар 106 менен аяктаган көрөрман. Буюрса алдыңкы мүнөттөрдө жашыл көйнөк кийип, бул ыр түрүндө айтыптыр, окуп берейин. Жашыл көйнөк кийип сиз жашарып дайым жүрүңүз. Оймодон кемсел кийип сиз оймокто экен оозуңуз дейт. Алладан берилиптир сизге талант. Назик экен чебер колуңуз, күмүштөн экен сөйкөңүз, өзгөчө ырдап көңүлүмдө болдуңуз. Айдеркен шаарынан ак бермет дейт. Акыркы сандары 406 менен аяктаган көрөрманыбыз SMS билдирүүсүн калтырган. Саламатсыздарбы 5-чи канал чыгармачылык ийгиликке чоң рахмат. 5-чи каналды көрүп жатабыз дейт. Чоң рахмат бизге келип түшкөн билдирүүлөрдү окуп айла коёлу. Кундуз эжеге келген SMS билдирүүлөрдү гана жаңырталы. Кечирим сурайм ал үчүн. Кундуз эже, чыгармачылык ийгилик каалайм, талантыңыз ашкындай берсин. Мүмкүн болсо дагы бир чыгарма угалычы. Көптөн бери мындай үндү, мындай талантты көрө элек болчумун дейт. Акыркы сандары 400 менен аяктаган көрөрман. Келиңиз дагы бир чыгарма болсун. Aquí ni Virgin Tyler. Дагы бир алгачкы чыгармаларыман аткарып берип кетейин. Анан уруксат болсо убакыттан пайдаланып чет жакка да жүргөн туугандар, ошо Россия жергесинде, Кореяда да, кайсы жак көрөт, Тажикстан, Америкадагы тааныштар, туугандар баары бар. Ошол баарыңыздарга мен дагы чын жүрөктөн ыраазычылык билдирип, амандык каалайм, кайда болбосоңуздар, ишиңиздер ийгиликтүү болуп, ошо мекениңиздерге аман эсен кайтып келиңиздер, жакшылыктын үстүндө жүрүңүздөр. Азыркы чыгарма болсо сөзү Надырбек Алымбеков, музыкасы мага таандык, Кечир мени деген чыгарма. Кымбатым, сындырбачы назарымды, кыйналып тартып жүрөм азабыңды. Сен сүйгөн жалгыз акын болгум келет, билбеймин кандай ырды жазарымды. Сен сүйгөн жалгыз акын болгум келет, билбеймин кандай ырды жазарымды. Оогатып оорутпачы көңүлүмдү, жаман сөз капа кылбай тегигимди. Билдирбей акын кылып коёсуң бул, билбей мен кайрартыма чегин үнү. Торуңа чырмап алып өзүң мени, толгобо кылдан ичке сезимдерди. Торгойдой ыр чыгылып аласыңбы, томсортпо күнөм болсо кечир мени. Ак таңдай акын кылып аласыңбы, ардагым аша чапсам кечир мени. Асылым айыбымды кечиремин.
Маданият ынтымак бар, ырыс бар, мартабалуу өчпөсү сым чыңгыз бар. Мүмкүнчүлүк болуп турса колуңарда мактангыла, мактангыла кыргыздар деп акындардын ырларында айтылгандай, улуттук өнөрдү алып жүрүүчүлөр турганда, аткаруучу Кундуз Ташналиевадай эжекелерибиз турганда биз кантип Ураанын Манас улутум кыргыз деп мактанбай коебуз. Кундуз эже, сизге чоң рахмат келип бергениңизге, убактыңызды бөлүп, алдыда өтүп жаткан самгалык ийгиликтүү өтсүн, Манас театрынын ичине ийгилик каалайбыз. Жалпы бизди көрүп жаткан көрөрмандарга, сиздин көрөрмандарыңызга сизден каалоо тилек. Эркин микрофон келиңиз. Чоң рахмат. Биринчиден ушул сиздердин эфириңиздерге ийгилик каалайм. Сиздерге да рахмат. Ушул уядай болгон эфирден чыгып сиздер элге, элди мындайча айтканда ырыс кылап, аруулап турасыздар. Ар дайым жакшы багытка жетелеп турасыздар. Ушул сиздерге дагы, үй бүлөңүздөргө, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Жакшылыктын үстүндө болуңуздар. Элдин батасы тийсин сиздерге дагы. Андан кийин ушул жалпы элге токчулук, тынччылык, ар бир үйгө бактылуулук, береке, молчулук каалайм. Жана дагы дүйнөдө тынччылык болсун. Ошол бар болуңуздар. Чоң рахмат. Сизге чыгармачылык эргүү каалайбыз. Буюрса, алдыңкы айларда, алдыңкы убакыттарда Кундуз эже эмгек сиңирген артист алып тур деп баарыбыз куттуктап барган күндү насип кылсын жараткан Кудай. Чоң рахмат сизге. Студиябыздын мейманы, ырыс аткаруучу, маданияттын мыкты кызматкери Кундуз Ташналиев эжекебиз болду. Эч кайда алыстабай туруңуздар. Бир музыкал тыныгуу, андан кийин эфирибиздин сапарын улайбыз. Ай бүтүндө биз ойноо, биз ойноо. Ай бүтүндө биз ойноо.